Умай эне деген ким болгон? Бешикке баланы канча жашка чейин бөлөсө болот? Эми беш, ошо бала басканга чейин бөлөй бересиң. Куйручук печел болуптур. 7ге чыкканда дагы бештен түшпөптүр да. Анан илгери бешикке бөлөп коюп, анан келиндер айттап кетсе, булардын айтчандар келип калды, айткан аялдар. Анан кирип эле, эч ким жок экен бешиктеги баладан башка десе, эй, чыгданда боорсок бар тиякта, каймак бар, алып жегиле дагы, мен оозума дагы салып койгула дептир да. Десе, бешиктеги бала сүйлөй, Иса пайгамбар эле сүйлөгөн, башка сүйлөй деп чочулап, кайра сайын качыптыр. Ошо печел болгон экен, ошо бала басканга чейин бөлөй берет. Умай эне дегени арабча умми деген бар, энем деген сөз. Умми деген сөз энем, менин апам деген сөз. Ошого Умай ошондон келип чыккан да. Өзүмүн энем деген сөз да, ошол эле мааниде келет. Анан Умай эне деген бир элестетип алышат, жок. Бул эне, эненин колу болсун дегени, баардык эне балага мээримдүү болот да. Ошондой бир эненин мээримдүү колу менен болсун. Энелик мээрим менен бөлөйүн деген деп жакшы күмөн кылсак, албетте жакшы эле болот.